Ой, туугандар, туугандар, рубль дагы көтөрүлдү. Лайктан басыңыздар. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин жалпы мусулман бир туугандар, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер. Ноокат шаары, бүгүн буюрса 19 май 2026 жыл. Аптанын бүгүн экинчи күнү болуп калды, аптанын шаршемби күнү. Саат болсо мынакей эртең мененки 8:30, 8:31. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы валюта курс баалары, дагы айтамын, класстан басыңыздар, рубль көтөрүлдү, туугандар. Мынакей Доскредо банкта рубльдин абалы көрүп турасыздар: 1 сом 18 тиын, доллар 87,40, евро болсо 102 сом 20 тиын. Финанс кредит банк, рубль бул жакта дагы 1 сом 18 тиын, доллар 87,40, евро болсо 101 сом 40 тыйын. Ал эми бул жерде негизи Капитал банктын таблосу жан эле экен. Мына ушундай жакшы кабарларды угуп турам десеңиздер, сөзсүз түрдө биздин чыгарылышты бөлүшүп туруңуздар. Мынакей, эми болсо акча алмаштыруу жерди көрсөтүп коеюн. Обменниктер: рубль бул жакта 1,17,5, доллар 87 сом 50 тыйын экен. Обменниктер, туугандар. Анан негизи эртең менен ушу 8:30дарда банк, эки эле банк ачык экен. Анан ал жерде обменник дагы жабык экен, бирок рубль 1,17,5 болгон экен. Бир болсо рубль дагы көтөрүлөт. Андыктан биздин каналды байкап туруңуздар, буюрса күнүмдүк курстарды сиздерге мына ушундай чагылдырып, түз көрсөтүп берип турабыз. Кийинки чыгарылыштан жолукканга чейин сөзсүз түрдө, туугандар, бөлүшүңүздөр лайктан басканча.